Негизи финалга чыгабыз деп күттүңөр беле? Финалга чыгабыз деп күткөн эмес, кругтан чыкпай калабызбы дегенбиз негизи. Биякта омат экен. Балдар бияка келип, аттар келбей атып, араң чогулуп келгенбиз. Негизи бирок биз ынтымак оюн өткөргөнбүз Пионер айылында. Анан ошо эмне дешти эле билбей турам, аябай кубануудабыз. Байгелерибизге рахмат, аттарды берди, ушундай колдоп келип, биякта демөө чогултуп жүргөн байгелерге рахмат. Ошо эмне дейбиз эми? Бияктан Улуктун, Калыстын команданын баардык эле балдар жардам тийди. Улук экөөбүз эки жолу кош колдоп салдык. Анан бул таймда 1-0го жеңдик финалды. Жети өгүз менен ойноп. Жети өгүз ушу Карабайыр аргымагы менен салып кеттим ортодон алып чыгып. Буюрса. Негизи жеңишти алып келген ушул аргымак, э? Ушул аргымак. Бул аргымактын эмгеги чоң командага. Ооба, бул райондук эле эмес, бул айылда өзүнүн поколениябызда дагы эмгеги чоң. Бизге Агылбиз командасы сбордо чагылып жүргөн ат, Эрлан байкебиздин аты. Чоң рахмат ушундай атты тарбиялаганына. Ушу сүйүнүп атабыз аябай. Жеңишиңер кут болсун. Чоң рахмат.